жугузганымда ушу дем алганымдын кыйналышынан сез баштадым. Азиз Хожаяров илдетти жуктуруп алган дарыгерлердин катарын толуктайт. Ал Баткен областык биргелешкен ооруканасынын жугуштуу оорулар бөлүмүндө эмгектенип келет. Облыс аймагында алгачкы жолу COVID-19 оорусу менен ооруп кайрылган бейтапты кароо учурунда илдет ак халат жангада жуккан. Жугузганымда ушу дем алганымдын кыйналышынан сез баштадым. Заложенный носа, мурун жит сезбей калды, и мурундан дем алыш кыйын болуп калды. Ошонун эместен мен билдимки уже сез жуктурдум деп. Өзүм эле сразу назначениени алып колдоду баштадым. Ошол балдарды да мен ошентип карап атканмын мен. Дүйнө жүзүнө кулачын жайып жаткан COVID-19 оорусу жок. Бул жалган деп күмөн санап, санитардык талаптарды аткарбай, башкаларга да терс таасирин тийгизип, оорунун жайылышына себепчи болгон учурлар жок эмес. Биз шаар тургундарына илдет туурасында суроомжулоо жүргүздүк. Айта албайбыз. Daha bilmeyiz. O oruğunlarda bar çoğunu biz bilmeyiz. Bize kızıktırmayız onu. Televizyondan çık odan bar çoğunu koşullar. Çımda diyeyim. Oru bu on çımda. Sayasatka kireyi karnavirüsün. Daha ki bilmeyeyim. Birevler yok dedi, birevler var dedi. Şeyin boyu telge. Bu oru bar da yani. O yok emez. Bar için buna biz oruduk. Yelder oru atat. Dağılı oru atat. Öte apasını korkunuştu. Bunu bizden yelderde hazır. Şu günlerde de ait atat. Biz bu atavaz cezelerde de. Бул жок нерсе болду. Бизге келип больницага даже тополон кылып кетип жататтар. Азиз Хажаяров илдетти жуктуруп албоо үчүн бардык санитардык талаптарды аткарганын айтат. Ооруну жуктуруп алган соң ак халат жандардын көзөмөлүндө 15 күн дарыланган. Өзү багында туура дарыланып, коронавирус илдетин жеңип чыккан. 15 күн жаттым да. 15 күн жатып дарыландым. Анан кийин үйдө дагы 14 күн обсервацияда болдум. Дарыланып чыккандан кийин дагы эле. Мен дарыланганда энди мен как врач катары өзүм своевременно баштадым лечение. Ошон үчүн жакшы болуп кетти. Дүйнө жүзүн дүрбөлөңгө салган илдет күн сайын күчөп барууда. Дарыгерлер санитардык талаптарды аткаруу керектигин айтышат. Мындай оор кырдаалда ак халат жандарга жапа тырмак болуп, жай тургундарда жардам көрсөтүүсү зарыл. Оору көбөйө баштаганда мына симптоматикасы менен өзү оорулуп, ооруп кайрылгандар келип атат. Ишенбей койгонго мүмкүн эмес, эртең ооруп бул ситуация осложнение берип кетсе жаман экендигин, последствияси жаман эл үчүн. Ушуну биз билишибиз керек да. Бүгүнкү күндө облус аймагында жаңы 2 учур катталды. Ал эми изоляцияга алынган жарандардын саны 14, үй карантинине алынган 492, обсервацияда 142 жаран бар. Облус аймагында COVID-19 оорусу менен катталган жарандардын жалпы саны 48 жеткен. Алардын 34 айыгып чыккан болсо 14 бейтап учурда дарыланууда. Айжамал Мырзадоолат кызы, Азатбек Курбанбеков, Манасбек Исмаилов, 7-канал, Баткен облусу.